Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле базар жок каналы. Бүгүн 29 май 2022 жыл мен Бишкек шаарынын чыгыш тарабы Лебединовка айыл өкмөтү Айкөл конушунан сиздерге бир сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Видеону өткөрүп жибербей аягына чейин көрүп туруңуздар туугандар. Биринчи болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер Жибек жолу жана Калина көчөсүнүн кесилишине турам. Бүгүн чыгарыштагы сатылуучу үй ушул Калина көчөсү менен бир аз эле түндүктү карай басып, оң тарапка кайрылганда Айкөл конушунда жайгашкан аралык ушул жерден Жибек жолунан 1 километр көргөздү. Яндекс карта сатылуучу үйгө чейин аралык 1 километр. Анан бул Жибек жолунан көптөгөн маршруткалар өтөт бул жерден. Жана сатылуучу үйгө чейин аралыкка чейин бул жерден 254 маршрутка деле барат туугандар. Бул жактан Аламидин базарына, мына балыкчыга деле ушул жерден өтөт экен туугандар. Эски автовокзалга маршруткалар барат жана ошол жерлер жакын болуп калат бул жака туугандар. Анда эмесе мен сатылуучу үйгө карай жол алдым. Сиздер лайктан басып өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар туугандар. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Сиздер келип жатканда Айкөлгө киресиздер, келгенде сол тарапты карап келип жатсаңыздар, Гүлзат деген магазинди көрө аласыздар. Ошондон кийинки Сейтек көчөсүндө жайгашкан. Мынакей Сейтек көчөсү 28 үй болуп калат экен. Бул көчө тараптан көрүнүшү туугандар. Көрүп турганыңыздардай песка блок менен көчө тараптан тосулган жана көрүп турганыңыздардай вороталар орнотулган. Документтер боюнча кызыл китеп, техпаспорт баары бар экен туугандар. Анан мектепке Лебединовка барышат экен, гимназияга. Жана садик, частный садиктер бар дейт. Бул Айкөлдө. Андан ары короосуна кирип калган маалыматтарды берейин. Мынакей жердин аянты 4 соток туугандар. Киргениңиздерде эле мондай стяжка, 2 машина кенен баткандай жер бар экен. Анан бул сатылуучу үйгө кааласаңыздар ал жактагы көчө менен да кирсеңиздер болот. Анан бул жактагы көчө менен деле кирип чыксаңыздар болот. Бирок негизги ворота бул жака орнотулган. Ал жака адам кирип чыккан эшик орнотулуптур. Мына ушундай көрүнүштө. Үй жөнүндө айтсак, толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн 2 этаж үй туугандар. Узун турасы 10го 10 экен. Суу, свет бар, отопление деле бар. Анан газ бул жака келип уже орношуп баштаптыр, турбаларын орнотуп баштаптыр. Кошуна көчөлөргө келген дейт үй ээси. Бул жака пока жете элек экен. Быйылкы жылда бүттүү ыктымалы бар дейт туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Андан ары эми сиздерге биринчи болуп үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн. Андан соң короосуна чыгып дагы калган маалыматтарды берем. Киргенде эле бул жакта мындай прихожка бар экен. Бул прихожка кийин кошулуптур туугандар. Үй ээси кийин коштур бул прихожканы. Кирелинде калган маалыматтарды берейин. Бул мына негизи кирүүчү эшиги, мына ушундай пластик эшик орнотулган. Андан түз кирсек, прихожка. Бул прихожканы түз өтсөк, коридор бар экен туугандар. Бул коридордон биз калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Коридордун өзүнүн полу ламинат, дуалдары обой, потолок гипсокартон экен туугандар. Анан ушул жерден оң тарапка кайрылсак, кухня жайгашкан. Мынакей. Бул кухня. Ички тарабына раковина орнотулуп суу чыгарылыптыр. Дуалдары мебелдерге чейин кафе экен. Мебелден үйдө жак пока шпаклевка бойдон турат туугандар. Потолок пластика. Мына ушундай көрүнүштө. Анан түндүк тараптан чоң пластик терезелер орнотулган туугандар. Эми андан ары кайра коридорго чыгып түз өтсөк, биринчи этаждагы зал. Окей. Ушундай көрүнүштө дуалдары обой, потолок гипсокартон жана чыгыш тараптан чоң пластик терезе орнотулуптур. Отопление бар. Отопление көмүр менен жана электр энергиясы менен иштейт экен. Мына бул жакта отоплениянын батареялары деле ар бир бөлмөгө орнотулган туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми кайра эле коридорго чыгып, андан кийинки бөлмөнү көргөзөйүн. Бул жакта бир тамактануучу бөлмө бар экен. Мынакей. Мебелдер боюнча азыр сурап айтып коем. Мебелдер калатпы, калбайтпы? Ал жөнүндө деле. Мынакей, бул жакта бир тамактануучу бөлмө туугандар. Түндүк тараптан терезе орнотулган, потолок гипсокартон. Мына ушундай көрүнүштө. Эми кайра эле коридорго чыгып, душту сиздерге көргөзөйүн. Мына бул экинчи этажга чыгып кетчү тепкичтер ушул жерге орнотулган туугандар. Ушул жерден сол тарапка кайрылып түз өтсөк, бул жакта душ. Ушундай пластик эшик орнотулган туугандар. Душтун ички тарабы ушул даражага чейин бүтүрүлүптүр, бир гана кафели калган. Калганы бар эле даяр экен. Потолок пластика жана түштүк тараптан чоң бир терезе орнотулуптур. Суусу аристон менен жылыйт жана ички тарабына раковина орнотулуп, суу да чыгарылган туугандар.
андан ары бұл екінші этажға шығып кеткен тепкіштердің түбінде мындай чакан кладовка бар екен туғандар. Бұл жоға қандайдыр бұйымдарыңыздарды сақтасаңыздар болады. Андан ары эми екінші этажға шығып қалған маалыматтарды сіздерге берейін туғандар. Андан ары сіздерге екінші этажды көргөзейін туғандар. Бұл мына ушундай тепкичтер орнотулган. Экинчи этажга чыгуучу чыкканда мына ушундай холл деп койбосузбу, мына ушундай жер. Анан ушул жерден биз калган бөлмөлөргө өтүп кетет экенбиз. Мынакей бул жердин дубалдары обой потолок, натяжной потолок жана батыш тараптан терезе орнотулуптур. Андан ары ушундай жердин оң тарапка кайрылсак бир коридор бар тукандар. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алат экенбиз. Бөлмөлөр аралык эшикте мына ушундай эшиктер орнотулган. Жердин аянты 4 сотук туугандар. Ал жөнүндө силерге айттымбы, айтпадымбы? Ошол унутуп баратам. Дагы бир жолу эскертип кое берейин. Жердин аянты 4 сотук, документтер боюнча тек паспорт, кызыл китеп бар. Бул мына экинчи этаждагы зал. Потолок натяжной потолок. Дубалдар обой жана түштүк тараптан, чыгыш тараптан терезелер орнотулган. Ар бир бөлмөдө отоплениянын батареялары деле бар туугандар. Эшикте жамгыр бир аз күчөп калыптыр. Мейли. Мынакей. Андан ары эми эле коридорго чыгып бул оң тараптагы бир бөлмөнү көргөзөйүн. Менин оюмча спальнийби кандай бөлмө болду? Кыскасы мына ушундай бөлмө, дубалдары обой. Түндүк тараптан, чыгыш тараптан терезелер орнотулган. Потолок гипсокартон экен бул бөлмөнүкү туугандар. Андан ары кайра эле коридорго чыгып, андан кийинки бөлмө, бул жакта бир детский бөлмө бар экен. Мына ушундай көрүнүштө. Узун турасы бир 3x3 көрүнөт. Дубалдары шпаклевка экен. Потолок гипсокартон туугандар. Эми эң акыркы бөлмөнү көргөзөйүн да, короосуна чыгып калган маалыматтарды берейин туугандар. Бул дагы бир детский бөлмө экен. Чоң пластик орнотулган. Мынакей дубалдары шпаклевка, потолок гипсокартон туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми короосуна чыгайын да калган маалыматтарды берейин туугандар. Мен кайра эле үйдүн короосундамын туугандар. Мына бул жакта киргенибизде эле оң тарапта бир аз жер жемиш эккенге жер, жаш өрүк багы жана черешня багы деле бар экен. Анан тегеренте кошуналар менен болгон аралык көчө тарап баары пескоблок менен тосулган. Үйдүн тышкы тарабында туалет, үйдүн чыгыш бурчунда жайгашыптыр. Анан бул жакта паровой отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө бар. Мынакей. Ал видеонун башында айткандай эле көмүр жана электр энергиясы менен иштеткен. Электр энергиясы трехфазка туугандар. 3 фазалы. Андан ары. Анан сол тарапта деле бир аз жер жемиш экенге жер. Анан вишня жана алма багы бар окшойт. Наркысы. Бул жакта азыркы учурда бир аз жер жемиштер эгилиптир туугандар. Анан бул үйдүн тышкы тарабындагы туалет пескоблок менен бүтүрүлгөн. Көрүп тургансыздар, чыгыш бурчта жайгашкан туугандар. Андан ары бул жактарды көргөзсөйүн. Тегеренте үйдү. Бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү туугандар. Жана видеонун башында айткандай эле толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн фундамент. Мына ушундай бийиктикте туугандар. Окей. Эми жана видеонун башында айттым эле сиздерге. Кийинки көчөгө деле чыгып кетсеңиздер болот деп. Мына калсаңыздар бул жак менен деле чыгып магазин жака барып келсеңиздер болот. Негизинен айырмасы деле жок экен. Көчөгө эки жактан деле бир эле убакытта чыксаңыздар болот. Аралык бирдей эле экен. Мынакей. Бул жак менен деле чыгып кирсеңиздер болот. Бирок бул жакта негизги ворот орнотулган эмес. Мынакей. Анан үйдүн ушул түштүк бурчунда буякта бир склад карашат алып, ушул даражага чейин бүтүрүлгөн помещение бар экен. Ылдый тарабы стяжка коюлган туугандар. Өзү пескоблок менен. Окей. Мына бул үйдүн түштүк тараптан көрүнүшү. Арт тараптарына деле бир аз жер жемиш кылсаңыздар болот экен негизи боюнча. Азыркы учурда бул жакта бир алма багы жана бир дагы бир белгисиз бак бар экен туугандар, жаңгакка окшогон. Мына ушундай көрүнүштө. Эмне маалымат калды? Бир эле баасы калды окшойт туугандар. Бул үйдүн баасы $55,000 сурап атат үй ээси. Анан сүйлөшүү болот. Базар жок каналынан көрүп, зона кылатам десеңиздер, бир аз арзандатып болот дагы. Анан өзүңүздөр деле жакшылап сүйлөшүп көрөсүздөр туугандар.
негизги маалыматтарды дагы бир жолу эскерте кетейин. Жердин аянты 4 соток. Фактически бир аз көбүрөөк экен, эми документтегине эле айтабыз деп айтты ээси. Ага келгенде өзүңүздөр да байкап көрөсүздөр. Үй uzun trası оңгон, толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн, отопление бар, суу свет бар, газ азыркы учурда конушка кирип уже келатат экен. Бул көчөгө эле жакында келет дейт ээси. Анан документтер боюнча эч кандай проблема жок. Кызыл китеп, техпаспорт бар экен. Мына ушундай көрүнүштө туугандар. Ушул видеону достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр мага үй ээсине, анан кимдир ушул сыяктуу үй издеген болсо, ошол дагы сиздер чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.